Бисмилля рахман рахим. Саламым жалпы кыргыз элине, момун мусулман бир туугандарга, жети областта, дубанда жашап жаткан бир туугандарыбызга, чет мамлекетте жүргөн мекендештерибизге саламыбыз болгон болсун. Ассаляму алейкум рахматуллаху ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, ар дайым баардыгыңыздарды биримдүүлүккө, ынтымактуулукка чакырып кетем. Ошону менен бирге бүгүн баардыгыңыздардын жума майрамыңыздар менен. Менде, урматтуу бир туугандарым, менде бир ой туулуп атат да. Мына, Садыр Нуркожоевичти колдоп жүргөн биздин бир туугандарыбыз бүгүнкү күндө интернеттерден сүйлөп чыгып атат да. Убагында өтө колдоп жүргөнсүңөр да, ырааза колдоп аткансыңар да, айнан тим эле өгүздөрдү союп, букаларды союп, ошолорго атап көрсө, силердин оюңар башка экен да, жумуш сурамай оюңар экен да. Бир туугандарым, андай оюңар болсо, колдобой эле койбойсуңарбы, колдобой эле койбойсуңарбы? Өзүңөрдүн абриңарды өзүңөр ачып атасыңар да. Мына, Садыр келди, күн чыкты деп ырааза ушунчалык мактап аткан биздин бүгүнкү бир туугандарыбыз Садыр Нуркожоевичти жамандап чыгып атасыңар да. Көрсө, силердин оюңар жумуш берсин деген подхалимчилик экен эле да. Мына, өзүңөрдүн жүзүңөрдү бүгүн көрсөтүп алдыңар да. Жөн эле Алланын ыраазычылыгы үчүн эле колдобойсуңарбы, урматтуу бир туугандарым? Мына, мактап атып, мактап атып, өзүңөр мына аягында мына жамандап, туура эмес багыттарга кетип атасыңар да. Чын жүрөгүңөрдөн колдошуңар керек эле да, чын жүрөктөн колдош керек, урматтуу бир туугандарым. Анан подхалимчилик кылып, мага жумуш берет экен деп өзүңөрчө кыйын болуп, акыркы мына жумуш бербей койсо, анан сүйлөп чыктыңар да. Ошо рас кылат силердичи ушундай нерсегечи. Журт башы, мен сиздерге айткам, журт башыга бул Аллах таалактын көлөкөсү түшүп турат. Бул Аллахтын өкүмү менен келди. Аллахтын өкүмүсүз бир дарактын париги түшпөйт да. Ошон үчүн мен ошолорго айтат элем да, аман эле болгула, урматтуу бир туугандарым. Антип жакшы көрүнүш болуп, жумуш сурап сурап, анан жумуш бербей койсо, анын аркасынан сүйлөп чыккан бул эркекчиликке да жатпайт, аялчылыкка хам жатпайт булчу. Аман болуңуздар, бир туугандарым.